Казакстан жаранын Шуула эжебиз, Казакстан жараны, Жети Өгүз районунун роондук ички иштер бөлүмүнө кайрылган. Себеби ушундай биздин жакшынакай балабыз жоголуп кетти, таап бергиле дегенден. Экологический, туристический милиция, биз постоянно көл жээкте иш алып барабыз. Ушул жерден ушул балабызды түнкү 3, болжолдуу түнкү 3төрдө табылды. Кудайга шүгүр. Рахмет сіздерге келіп, өстіп баламды тауып бер деп не жаздық, арыз жазып кетті. Сол бойынша сіздер баламды іздеп, демде тауып бердіңіздер. Көп сіздерге рахмет, туристік милиция қызметкері. Ризамын сіздерге, Қазақстан атынан ризамын. Баламды аман Келиңиздер. есен тауып бердіңіздер. Биз чет элдик, четтен келген жарандар менен иштейбиз. Эмне жардам керек болсо, бизге кайрылыңыздар. Эми мындайын жоголбоңуз, эки жакка чыкпа, аман эсен өз жериңерге жетип алгыла. Рахмет сіздерге, рахмет сіздерге, жұмыстарына сәттілік тілеймін. Көп Рахмет. рахмет, бала шағаларым қызық болсын.